Алло, такси балам. Рас, трубканы албадыңбы? Мен телефонду машинеге калтырып коюптурмун. Махабаттын өз үй бүлөсү бар. Привет, мам. Тебя, ты старше всегда? Мам, скажи старше. Кайраттын да өз үй бүлөсү бар. Сен Бегимай менен бир аз отуруп турчу, биз бир жака конокко бармакпыз. Мен отурбаганда ким отурат? Ба, туура түшүнчү. Бирок алардын тагдыры кагылышты. Кайда баратасың? Ай, бул негизги жол да. Анан дагы бир жол. Жана дагы бир жолу. Эй, анекдот, мен айдатып келдим, акчасын мен берем. Менин атым анекдот эмес. Махабат. Махабат. Чайник. Жоголчун ары. Маданиятсыз. Жамал. Бирок Мен именно мамамды ойлоп атам. Эй, мамам жашаган үйгө кантип алып келесиң аялды? Эй, мамам жаткан төшөккө. Мам, ты меня позоришь. Блин, а вдруг у нее есть дети дебилы? Өзүңдү дагы кыйнап. Бизди дагы кыйнабачы. Мам, ты что, действительно думаешь, что я маленькая глупая девочка? Кыздарымдын бактысы, алардын келечеги мен үчүн баарынан кымбат. Сакыбек Карабаев, Шайыр Касмалиева, Марат Амираев, Айсалкын Кыйыкбаева, Атай Өмүрбеков, Асема Токтобекова, Зарема Асаналиева, Мадина жана Медина Талипбек. Сиздин телефонуңузду билип алдым. Аялыңыз барбы? Жок. Анда чалбаңыз. Эмне, аялым бар болсо чал тур дейт белең? Жок, анда да чалбаңыз.